Үч ууру. Үч жерден үч уур аттанып, бир жерден үчөөтен кезигишет. Бул уурулар сөзгө келип, бири-бири менен таанышышат. Биринчи ууру мен жанда жок уурумун дейт. Экинчи ууру мен жанда жок баатырмын дейт. Үчүнчү ууру мен жанда жок чечеммин. Мен отун бар деген жерде отун, суу бар деген жерде суу, эл бар деген жерде эл бар. Кыскасы, бар деп айткандарымдын баары бар. Баарын караңгы жарыкта болсун жазбай табам, дейт. Ошентип узак жол жүрүшөт. Жүрүп отуруп, бир жерге келгенде чейинчи жолдошторуна менин шакегимди алып, атымдын басып кеткен изине көмүп кеткиле. Кайта келиште жазбай табам, дейт. Баатыр менен ууру баягы шакекти чейинчи айткандай жерге көмүп, андан ары кетишти. Жүрүп отуруп бир окумда баатыр менен чейинчи жанда жок ууруга: "Сен уурулугум ашык дейсиң. Эмесе өнөрүңдү көрсөтүп, хандын казынасынан аттын башындай алтын уурдап кел", дешет. Бир күнү ууру түн жарымында хандын казынасына кирмек болуп келе жатса, шаардын четинде бир кыз отуруптур. Көрсө, ал хандын кызы экен. Ат башындай алтынды алып бир жигит менен качмак болуптур. Ууру келер замат кыз: "Жүр кеттик", деп атка минип жөнөшөт. Жүрүп отуруп, ууру кыз менен баягы баатыр чеченге келип: "Эй, баатырлар, ата казынасы кызбы же алтынбы?" "Ата казынасы кыз", деп жооп беришет. Баягы үчөө кызды ээрчитип жүрүп отуруп бир жерге келгенде чейинчи: "Ой, баатыр, баягы шакекти менин атым басып калды окшойт. Ала кой", дейт. "Калп айтпасаңчы, атыңдын бутунун астындагы шакекти кантип эле биле койдуң", дейт. "Ченчи, атыңдан түшүп батыраак кара", дейт. Баатыр түшүп изин караса, шакек жатат. Баягылар бир жерге келгенде жаан жаайт. Чейинчи менен ашкан ууру баатырга: "Сен баатыр эмессиңби? Мүрзөдөгү жыгачтарды алып кел", дейт. Ошентип коюп, ууру дароо барып, жыпжылаңач болуп баткакка оонап, төбөсү ачык көргө кирип кетет. Баатыр болсо бир бейиттин жанына барып, муштагылап жыгачты алып, бир тең отунга жеткирип, бутун үзөңгүгө салаарда, ууру кайкырыкты салып: "Сен малды айдап, майды чайнап жүрөсүң. Биздин үстүбүзгө көлөкө кылган жыгачты да аласыңбы?" деп чакадан алат. Ошондо да баатыр кабагым кашымдебей: "Сен эрте өлүп Кудайга бардың. Сага теңелип бизди ачкы өлөлүбү?" деп ууруну жыгамыштап, отунду арты салып, жайбаракат кете берет. Жүрүп отуруп, кыз үчөө бир айылга келип, "Кимибиздин өнөрүбүз күчтүү", деп казыга калыстыкка барышты. Ар кимиси өз өнөрүн төкпөй, чачпай айтып берет. Ошондо казы булардан өнөрлөрүн угуп отуруп: "Баарыңдан баатырдын өнөрү ашык экен", деп кызды баатырга берет.